Туугандар, кандайсыздар, амансыздарбы? Биз дагы да болсо Жапалак Ош унаа базарындабыз. Бул чыгарылышта сиздерге өзгөчө атайын унаалардын хэтчбек үлгүсүндөгү унааларды чагылдырып көрсөтөлү дедик. Биринчи эле мына Toyota Corolla хэтчбек үлгүсүндөгү унаадан баштайын сиздерге. Серый түстү, свежий перегон дейсиздерби, жакындан көрсөтөйүн. Toyota Corolla 2005, 1.6, көрүп атасыздар, рестайлинг, 6-7 расход. 0000608 номерине чалсаңыздар да болот. Состояние отлично деп жазуусуна чейин турат. Коробка механика, электро көтөргүчтөр, көрүп атасыздар. Пробег бар бекен? Пробег билиш үчүн ключту жандырыш керек экен, ээси алысыракта болгон үчүн аны көрбөйбүз. Ички абалы жакшы экен, салондору, сырты бүт баары родной, баллондору летний, титан. Арткы тарабы, туугандар, потолокторун да көрө бересиздер, таптаза бойдон. Арткы тарабынан да сиздерге көрсөтөйүн. Toyota Corolla хэтчбек, баасы 580 000 дейт, сүйлөшөсүздөр, экрандагы номерлерге чалсаңыздар да болот, байланышсаңыздар да болот. Мына ушундай Toyota хэтчбек. Жанаша дагы бир Toyota Yaris үлгүсүндөгү унаа турат. Бул дагы хэтчбек, билесиздер, экономичный, цвет өзгөчө стилде турат. Toyota Yaris 2006, 1.3 объем. Баасын көрдүңүздөрбү, айтпай эле коеюн. 558 менен 11 30 70 номерине чалсаңыздар да болот. Ички салонун ээси жок болгон үчүн сырттан чагылдырабыз, пробеги билинбейт. Коробка механика, ички салондору, электро көтөргүчтөр, көрүп атасыздар. Арткы тарабы дегендей, артынан да сиздерге бир чагылдырайын, көрсөтөйүн. Toyota Yaris, объем 1.3, экономичный, бензин 60 сом болуп атканда чөнтөккө чак. Төрт баллону тең летний экен, титан диска экен. Сүйлөшөсүздөр, келишсеңиздер аласыздар. Жанаша дагы бир Honda Jazz үлгүсүндө унаа турат, аны дагы сиздерге чагылдырып көрсөтүп кетейин, туугандар. Мынау сиздер көрүп турган Honda Jazz, жылы 2006, 1.4 объем, автомат. Номерлери ошол эле, Corolla экөөнүн номери бир эле, чалып сүйлөшсөңүздөр да болот муну. Ички салонун көрсөтөйүн, коробка автомат, электро көтөргүчтөр. Жазды билесиздер, Фиттер, Жаздар кандай хит болуп атканын. Салону дагы, ичи дагы бүт баары жайында экен, таптаза бойдон. Пулу канча экен, ака? Бул 620, кеми бар. 620 000, кеми бар. Баллондору төртөө тең зимний экен. Төртөө тең зимний. Даяр экен, туугандар, кышкыгач ала белде кар жаады, билесиздер анычы. Зимний баллон алам деп ойлобойсуздар, ушул бойдон аласыздар, айдайсыздар. 620 000, кеми бар, сүйлөшөсүздөр. 0000 номерге чалсаңыздар, ушул агама чаласыздар, байланышасыздар. Номер арткы стопторун билесиздер, 2004пү, бештенби, бериси мына мындай өзгөчө стилде стоптор менен чыккан. Сүйлөшө бересиздер. Так, ээси жок экен, кете беребиз. Хэтчбек үлгүсүндөгү унааларды карайбыз, туугандар, алдыбыздан чыгып калса, албетте, тартабыз. Ушундай, туугандар, мынау Нексияны караңыздар, пакет экен, туугандар, свежий Нексия эки экен, жылы 2012, 1.6 объем, бензин, автомат, электропакет, 380 000 сом экен. Номерди көрдүңүздөрбү, чаласыздар. Коробка механика, туугандар, сүйлөшөсүздөр. Кандайсыңар, үкөлөр? Нексия эки, хэтчбек үлгүсүндөгү унаалар, хэтчбек, хэтчбек, хэтчбек. 5000 долларлык машинелер бар экен, туугандар, соода болуп атат, кызып атат. Тараптан баштайынчы. Ажаба, сизден бекен? Хэтчбек кимден экен, сизденсизби, бияктанбы? Туугандар, Toyota Corolla дагы бир хэтчбек, 2003, 1.6 объем, электропакет, автомат. Номерди көрдүңүздөр, серый түстө, летний, зимний баллондор экен, төртөө тең зимний экен. Көрүп атасыздар абалында. Ээси кана? Баасы канча экен? 600 000, 600 000 айтылышы, сүйлөшөсүздөр. Коробка автомат экен, электро көтөргүчтөр, ички абалы ушундай, сүйлөшөсүздөр. Toyota Corolla өчүрө элекмин. Кайсы сиздики? Toyota Yarisпи? А, наркыбы? Свежий перегуб. Жүрүңүздөр, туугандар, дагы бир Тойота турат. Агам суранып калды, анадан тартып өтпөсөк болбойт. Свежий перегон, номерди көрүп атасыздар, далилдүү турат. Тойота Версо 2009, эки объем, дизель. Туугандар, издедиңиздер беле? Мынакей, жети места, европейец, цвети көрүп атасыздар, серый түстө. Экрандагы номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Пробег 10 200 доллар, 10 200 доллар дейт. Айтпай эле коеюн, көрдүңүздөр, байкадыңыздар дароо элечи. Пробеги канча экен мунун? 170 экен пробег. Коробка механика, мультируль, ички салондору, жети места, садикке, көп семьялуу үй бүлөлөргө айдай турган унаа. Түбү деле бийик, баллондору деле титан экен, летный экен. Көрөсүздөр, сүйлөшөсүздөр, экрандагы номерлерге чаласыздар. Арткы тарабынан да сиздерге бир катар чагылдырып коеюн. Toyota Verso, түбүнү көрүп атасыздар, бийиктигине. Сүйлөшөсүздөр. Мейлі, соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар, анча мынча бөлөк унааларга өтүп кетсек, кабыл этпейсиздер. Саттыңызбы, досум? Саттыңызбы? Сизденби? Мына Королла кимден экен? Сизденби? 600 000 экен. Дагы бир, туугандар, Toyota Corolla хэтчбек 2004, 1.6 рестайлинг, автомат, электропакет полностью. Номерди көрүп атасыздар, 10 39 70 50 менен. Капталдарын көрсөтүп коеюн. Цвети дагы необычный экен, баллондору летный. Арткы тарабынан көрсөтөйүн. Хэтчбек үлгүсүндөгү унаалар негизи бул чыгарылыш. Арткы тарабы 600 миң. Сүйлөшө бересиздер. Дагы бир Corolla турат. Мына ушундай эле цветте. Алдына өтөлү муну дагы. Мына эле сизден бекен ажаба? 500 миң экен бул. Жанаша турат, көрүп атасыздарбы? Хэтчбек унааларды бир жерге тизишиптир атайын. Мына экрандагы унааларды көрөсүздөр, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. 500 миң экен, мына сиздер көрүп турган. Жылы 2004 экен. 1.6 механика, полный электропакет, 10 39 70 номерине чаласыздар. Бул деле ошондой эле цветте, ошол эле номерде экен, кыскасы. Хэтчбек. Туугандар. Капталкы тараптары, ички салонундагы жайында экен. Аны ачып көрсөтпөдүм. Пробегтерин билиш үчүн албетте ключту ачуу керек, коробка механика. Арткы тарабы. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Мына ушундай. Хэтчбектер мына ушундай. Дагы бир хэтчбек чыгып калабы экен? Бул жагында жоктой. Акырын бияка бурулабыз. Беханы караңыздар. 2003 экен. 2013, 2 объем, 16 800 доллар экен. Бензин экен, туугандар. 160 миң пробег. Апапак түстү. Көрүп атасыздарбы? Хэтчбек үлгүсүндөгү унаалар алдыбыздан чыкпай атат. Жок, кандайсыздар? Тынчсыздарбы? Сатыңарбы, тура бербей? Туугандар, навестин түбүндөбүз, дагы деле болсочу. Хэтчбек, бир хэтчбек чыкты алдыбыздан мына. Сурайлычы. Аламдан сурайынчы, аламдан. Ооба, пулу канча экен? 6100 доллар. Жакшы. Туугандар, 2006, 1.1 объем, 6-7 расход, номерди көрдүңүздөр. Toyota Yaris. Сиз албайм, аба, кызабат болдум. Toyota Yaris хэтчбек. Көрүп атасыздар. Сүйлөшөсүздөр, баллондору зимний экен, төртөө тең. Беришесиздер, аласыздар. Мына ушундай. Туугандар, мына ушул ряд тын аягына чыгабыз. Бул бөлүктү жыйынтыктайбыз. Буюрса, офиске кайтабыз. Тартылган видеолорду сиздерге тартуулап көрсөтөбүз дегендей. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар, комментарийге жазып туруңуздар. Сиздер суранган унаалар буюрса биздин каналда сиздерге тартууланмакчы. Эфирди мен Акыл Мурзаев алып бардым. Кандайдыр бир катачылыктар, кемчиликтер биз тараптан кеткен болсо, жалпыңыздардан кечирим сурайм. Биз менен чогуу болуңуздар.